Сооротуучу Кудай. 27-июль. Балдарым, силер Кудайдансыңар, ошондуктан аларды жеңдиңер. Анткени силердин ичиңердеги рух бул дүйнөдөгү рухтан чоң. Бул сөздөрдү Ыйсанын шакирти Жакан жазган. Бир туугандарым, бул сөздөр бизди абдан шыктандырат. Биз күнүгө күрөштөбүз. Биздин жаныбыз үчүн күрөш бир мүнөткө да токтобойт. Биз катыша ала турган күрөштөр бар. Кээ бирлерин болсо руханий дүйнөдө Кудай өзү эле чечет. Канчалаган кырсыктардан, жамандыктардан бизди Кудай сактап калганын биз билбейбиз дагы. Кудай биз үчүн дайыма күрөшөт. Түмөндөгөн периштелери бизди курчап, бизге кызмат кылышат. Биздин душманыбыз тынбайт. Бирок биздин коргоочубуз да эч качан үргүлөбөйт, бир секундага да бизди калтырбайт. Биздин Теңир жаныбыздын душманы болгон шайтандан алда канча күчтүү жана кудуреттүү. Кудайды даңктайлы, анткени биздин коргоочубуз даңкка, мактоого татыктуу. Оомийин.